Sizge ушундай маалымат келгенби бүгүн бюджет каралуу боюнча? Айбек Турталевич, кечиресиз, мага ушул эртең башка министр өзү катышмак, анан бирок мага бүгүн жарым саат мурун айтылып мен келип калдым да. Эмкисинде мындай кайталанбайт, буюрса жакшы даярданып келебиз. Эмне максатта келдиңиз анда? Эртең менен уксаңыз, эмне элди алдаганы келдиңизби, же ушинтип отуруп менде жооп жок деп айтканы келдиңизби? Мен сиздин ордуңузга болгондо келбейт элем, мен маалыматы жок, кантип барамын деп. Эмне билим берүү тармагында ушундай бардак болуп кетти? Маалымат бар, кээ бирки маалыматтарды тактап берели деп атабыз, чтобы биякта туура эмес маалымат кетип калбас үчүн. Жок, мен сиздин отчеттун ичинде билим берүү тармагы 1,5 беттен эле турат отчетуңуздар. А бул жерде кечиресиздер, депутаттар ушунча беттин баарына даярданып, анан келишти. Сиз 1,5 барактагы маалыматка даярданбай келсеңиздер, Кыргызстандын билим берүү системасы кайка барат анда? Мына азыр эки кесиптешим суроону берди, бир алгылыктуу жооп ала албадык. Бул жерде четко Алимжан Топчубаевич айтып отурат, максатсыз пайдаланган акчалар деп. Анда бизге счетный палата туура эмес маалымат бериптир да сиздин жообуңуз боюнча. Андай болушу мүмкүн эмес деп жооп бердиңиз да сиз азыр. Биз кимге ишенебиз? Же эмне сиздер өзүңүздөр биздин келечек муунду ушундай коррупцияга үйрөтүп окутуп атасыздарбы? Давайте мындай, раз бул жака келгенден кийин маалымат менен келиңиздер. Жарайт. Эл угуп турат биздин баарыбызды. Сиздердин бүгүнкү сиздин кадамыңыз бүгүнкү жалпы бийликке дагы ишенимди төмөндөтөт. Сиздердин бакыйган министрдин орун басары келип ушинтип жооп берип атканы бул жактагы ополтодой болуп аткан жумуштардын жарымын алып түшөт. Да эми жоопкерчиликтүү болуш керек да, ойлонуш керек. Мен каяка кетип атам, кандай суроолор болот деп. Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине. Мына сиздердин отчетту бир спорттун түрлөрүн колдоо жана спортсмендерибизди биздин колдоо жөнүндө бир дагы отчетто сөзүңүздөр жок да. Ушул боюнча кандай жумуштарды алып бардыңыздар? Жалпы эле негизинен ушул спорт тармагына бөлүнгөн каражаттарды кайсыл жака жумшайсыздар? Айбек Турталевич, уруксат этсеңиз азыр бир 5 мүнөттө департаменттин директору келе атат, министрдин орун басары Канат Кеңешевич. Азыр ал кишини чакырдык бул жерге. Урматтуу Чыңгыз Эсенгулович. Мындайда азыр эле бир министрлик айткан сөздү сизге дагы айтышка туура келип атат да. Эмне бул жерге эмне бизге көрүнгөнү келесиңерби? Же биз силерди эмне сагынганыңыздан же бир келип отуруп бергиле деп чакырабызбы? Эмне деген бул отношение? Айбек Турталевич, менде спорт боюнча жалпы маалымат бар. Сиз айткан жана кайсыл жака, кайсыл жерге жок, мен сизди туура түшүнүп атам. Ошону келе айтканда эле бул кандай маселелер каралганын жалпысынан билесиздер да. Ооба. Мына кечирип койгула, кээ бирки биздин баягы элибиз айтып аткан мындай башсыз ок паровоз кетип атат бир жака дегендей сөздөрдү сиздердин артыңыздардан жалпы президентибизге ошондой сөз тийип атат. Мына сиздер ошентип жерлерде иштерди жакшы алып бара алганын аркысынан бардык мушту өзүнө алып атат президент. Айбек Турталевич, менде кечирим сурайм. Бул жерде бирок постатейн эле бар экен да мендечи. Кайсыл түрлөрүнө ошол жагы жок экен да менде. Урматтуу Энер Калбековна, эми бүгүнкү мындай жооп менен биз эгер азыркы каралып жаткан 21-жылдын чыгашаларыны, бюджетини биз канаттандырдык деп кабыл алсак, анда элге уят болобуз. Давайте бүгүн тогда отменяем. Бүт ошол даярданып келишсин. Биз толук маалымат угайлы. Биз өзүбүз мындай берген суроолорубузга маалымат албай туруп, биз азыр кантип бул чечимди ушинтип бекитебиз? Көрүшсүн ошол ар бир бүгүнкү кемчилик кетирген министрликтер эртең ушул бүгүнкү кесиптештеринин алдында өздөрүнүн күнөөсүн сезип, что кийин мындай кайталанбай турган болуш үчүн давайте бүгүн чечимди кабыл албайбыз. Мен ошону сунушка коем.